Туугандар, мен жаратылышка келдим. Энергия алып атам. Андан тышкары мени жакшы иштетип, организмдин иммунитетин күчөтүш үчүн мен силерге мындай лайфхак, мындайча айтканда рецепт. Байкадыңарбы? Капуста алдым. Капустаны кичине сууга чылап, тузду сууга чылап койсоңор жакшыраак болот, жумшак болот. Бул клетчатка, жон ичегиден бар аш болот. Андан тышкары кызылча, бул жүрөккө, канга жакшы, баарыңар билесиңер. Сабиз витамин А, сөкө бардыгына, көзгө жана мындай жашылча зелендеп коет. Эми биз буга эң сонун пайдалуу антиоксидант кунжут кошобуз. Кунжуттан кошуп туруп, дамындагы сонун кылып, лимон менен сонун кылып, мындай кылып туруп, анан негизгиси туугандар. Эң основной ичкенден эринем, кантип ичем, жиркенем, антим дегенде мынакей. Оливка майы, туугандар. Оливка майы. Ушуну биз кошобуз, 1 кашык эмес, 2 кашык эмес, канча каалашыңарча, дияларчыңарга баарыңа ошо жараса кошуп жей берсеңер, бул оливка ашыкча болбойт эч убакта. Зыяны жок. Мунун пайдасын айтып берсе сөз көп, туугандар. Эми каяктан алды деп аткансыңар? Мына оливка жөнүндө айтып берейин. Мондай жашыл түстө болуш керек. Жыты болуш керек. Ичкенде кичине тамагыңды кырып ачтырыш керек. Андан тышкары майлуулугу өзүнчө болуш керек. Андан тышкары мындайча айтканда биз айтабыз, оливка экстра вирджиния деп ар жерде эле жазып берет, бардыгына ишене бербегиле. Бул маркетинг эмес, бул эң Куранда келген пайдалуу зат. Андыктан тандай билели. Эми биз каяктан алдык? Албетте өзүбүз изилдеп жүрүп, мынакей биз өзүбүз ушуну биз Түркиядан жана Испаниядан алдырабыз. Эми муну биз аралаштырабыз. Мына аралаштырып бүттүк. Чийки заттар өзгөрүлбөй, витаминдер ордуна калган. Бисмилля. Дагы бир сонун. Жана мен оливканы өзүндө ичкенди жакшы көрөм, эң пайдалуу. Пайдалангыла, оорубагыла. Ассаламу алейкум.